Акыркы 20 жылдын ичинде Европа менен Азияда кеминде 10 мамлекет парламенттик башкарууга багыт алды. Андан айырмаланып, чөлкөмдө бир гана өлкө парламентаризмден баш тартып, президенттик бийликти күчөттү. Эмне үчүн дүйнөнүн алдыңкы өлкөлөрү парламенттик системага басым жасашат? Парламенттик өлкөлөр бай жана бакубат жашашабы? Конституциясын 10 жолу өзгөрткөнү жаткан Кыргызстан алардан кандай сабак ала алат? Алда кенен айтып беребиз. Дүйнөдө президенттик же жарым-жартылай президенттик мамлекеттер басымдуулук кылат. Алар Бириккен Улуттар уюмуна мүчө 190дон ашык мамлекеттин дээрлик жарымын түзөт. Ал эми толук парламенттик башкаруудагы өлкөлөрдүн саны 40тан ашат. Мындан тышкары парламентаризмге басым жасаган 30дай конституциялык монархия бар. Мисалы, Түштүк Америкадагы өлкөлөрдүн дээрлик басымдуу бөлүгүн президенттер башкарса, парламенттик система Европада үстөмдүк кылат. Жөнөкөй тил менен айтканда, президенттик системада негизги саясатты мамлекет башчысы жүргүзөт. Өкмөттүн ишин да өзү көзөмөлдөйт. Айрым өлкөлөрдө ал түгөл президент парламентти оңой эле таркатып коюлат. Парламенттик өлкөлөрдө болсо, мамлекет башчынын ыйгарым укуктары кыйла эле чектелүү. Церемониалдуу гана мүнөзгө ээ. Көп учурда президентти эл эмес, парламент тандайт. Ал эми өлкөдөгү негизги саясатты шайлоодон утуп келген же коалициялык парламент тандаган премьер-министр же канцлер жүргүзөт. Өлкөнүн кандай система менен башкарылганы экономикага жана жарандардын күнүмдүк турмуш тиричилигине таасирин тийгизеби? Англиядагы Йорк университетинин 2017 жылкы изилдөөсү бул суроого ооба деп жооп берет. Изилдөөнүн авторлары 1950 жылдан 2015 жылга чейинки президенттик башкаруудагы жана парламенттик система орногон 120дай мамлекеттин экономикалык көрсөткүчтөрүн анализдеп көрүшкөн. Анын жыйынтыгында парламенттик өлкөлөрдө президенттик башкарууга салыштырмалуу экономикалык өсүш 0,6, 1,2%га жогору экени ачыкка чыккан. Ошондой эле премьер-министр башкарган өлкөлөрдө инфляция 6%га төмөнүрөөк болгон. Ал эми президент башкарган мамлекеттерде парламенттик өлкөлөргө салыштырмалуу элдин кирешесиндеги теңсиздик же ажырымдын деңгээли 16-24%га жогору деген тыянак чыккан. Авторлар күчтүү президенттик башкарууга салыштырмалуу парламенттик системада чечимдер башка саясий топтордун макулдугу же консенсусу менен кабыл алынарын, мунун экономикага оң таасири болорун белгилешкен. Элдин саясатка катышуусу чектелүү болгон, өкмөт медианы көзөмөлдөп турган, мыйзам үстөмдүгү сакталбаган жана президентти ооздуктаган юридикалык механизмдер жок, толук калыптана элек демократияларда президенттик башкаруунун экономикага жаман таасири болорун аныктадык деп белгилешкен авторлар. Биз бул изилдөөнү улай дүйнөлүк рейтингтердеги алдыңкы мамлекеттердин башкаруу системасын иликтеп көрөлү дедик. Маселен, эл аралык валюта фондунун эсебине ылайык, дүйнөдө ички дөң жыйымдын ар бир жаранга же жан башына тийген үлүш боюнча алгачкы 10дукка кирген өлкөлөрдүн 7синде күчтүү парламенттик система бар. Ал өлкөлөрдүн 5 болсо Европада жайгашкан. Ал эми алгачкы 10дуктагы парламенттик өлкөлөрдөн башка 3 мамлекетти айта кетели. Булар АКШ, Катар, Швейцария. Кошмо Штаттар президенттик мамлекет болгону менен бул өлкөдө Конгресс, жогорку сот сыяктуу башка демократиялык институттардын көз карансыздыгы камсыз кылынган. Бир эле Конгресстин 2 палатасында 535 эл өкүлү бар. Швейцарияда жарым-жартылай түз демократия өкүм сүрсө, Катар де-факто абсолюттук монархия деп саналат. Уланталы, ишкерлер ээн эркин коркпой үркпөй иштеген өлкөлөрдүн арасында да парламенттик мамлекеттер басымдуулук кылат экен. Маселен, Doing Business уюмунун эл аралык индексиндеги ишкерчиликке эң мыкты мүмкүнчүлүк түзгөн алгачкы 30 мамлекеттин басымдуу бөлүгү же 22си парламенттик өлкөлөр. Президенттик мамлекеттерге салыштырмалуу күчтүү парламент тандаган премьерлер жетектеген өлкөлөрдө жемкорлуктун деңгээли да азыраак. Transparency International уюмунун баяндамасына ылайык, коррупция эң аз 30 мамлекеттин жарымынан көбү же 18и парламенттик башкарууда. Дагы бир маанилүү жагдай. Парламенттик өлкөлөр жалпысынан эркиндик жана сөз эркиндиги жагынан да президенттик системалардын көбүн артта калтырышат. Мисалы, Чегерасыз кабарчылар уюмунун соңку баяндамасындагы сөз эркиндиги эң жакшы корголгон 30 өлкөнүн 20сында парламенттик система иштейт. Ал эми акыркы саптардагы эркиндик эң көп чектелген 10 мамлекеттин баары же Түркмөнстан сыяктуу өлкөнү бир киши башкарган президенттик өлкөлөр же Түндүк Корея сыяктуу диктатурага
атыккан, ыктаган коммунисттик мамлекеттер. Айтор, бул көрсөткүчтөрдүн баарын эске алганда Европа биримдигине кирген 27 өлкөнүн 20дан ашуунунда парламенттик башкаруу өкүм сүргөнү, мындай башкарууга багыт алган мамлекеттердин катары да калың экени бекеринен эмес чыгар. Кыргызстан болсо 2010 жылдагы апрель окуяларынан кийин парламенттик системаны орнотууга бел байлаган. Бирок адистер өлкөдө иш жүзүндө президенттик парламенттик башкаруу өкүм сүргөнүн 10 жыл ичинде жогорку кеңеш президенттен толук көз карансыз боло албаганын айтып келишет. Натыйжада Кыргызстан чыныгы парламенттик башкаруунун даамын канчалык таталды? Парламентаризм орно электе, андан баш тартууга негиз барбы? Кыргызстан 1993 жылдан бери 10 жолу конституциясын өзгөрткөнү жатканда, жогорудагы дүйнөлүк тажрыйбадан кандай сабак алышы керек? Сиз кандай ойлойсуз?